Витаминдүү азыктардын жасалуу жолун көрсөтүп, туура тамактанууга үндөгөн наар көрсөтүүсү кайрадан эфирде. Саламатсыздарбы? Адактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биз сиздер менен биргеликте өзгөчө тамак жасайбыз. Бул тамактын аталышы фарш салынган макарон десек болот да. Мондой чоң-чоң макарондорду алабыз дагы. Биз анын ичине фарш салып, анан тамак катары бышырабыз. Ал үчүн бизге эмне керектелет? Дал мына ушул макарон жана ошондой эле уй этинин керектүү өлчөмүндө пайдаланабыз. Жана бул жерде турган жашылча жер жемиштер, картошка, пияз, сабиз, жана ошондой эле көк чөптөрдү, помидорду жана томат пастасын пайдаланабыз. Албетте, өсүмдүк майына бышырабыз. Өсүмдүк майы бул пайдалуу деп айтылат да. Ошол себептен ар дайым тамак аш жасаганда сөзсүз түрдө малдын жан жаныбарлардын майы эмес, ушул өсүмдүк майын пайдаланган жакшы. Анда тамак жасоону баштайбыз. Сиздер дагы биз менен бирге болуп жасай берсеңиздер болот, эгерде дал мына ушул азык-түлүктөр болсо. Эң алгач эле биз фаршты даярдап алышыбыз керек. Фаршты даярдаганда атайын өткөргүчтү же болбосо мясорубка аркылуу даярдайбыз. Уй этинин пайдасы сөөк булчуңдарды жана кан тамырларды чыңдап, көрүүнү жакшыртат. Курамында темир көп болгондуктан гемоглобинди көтөрөт. Жаракаттан жугуштуу оорудан, күйүктөн бат айыгууга шарт түзөт. Урук чыгаруучу бездин иштөөсүн жакшыртып, тестостерондун жана уруктуктун чыгышын шарттайт. Башкысы диеталык азык майлуу эмес эти. Эттин 60% сиңет. Этти ар дайым жеп туруш керек. Бир күндүк норма чоң адамдар үчүн 150-200 грамм, ал эми жаш балдар үчүн 200-300 грамм. Уй этинин зыяндуулугу майлуу этинде холестерин көп болгондуктан көбүрөөк жесе жүрөк кан тамыр ооруларын жаратып, инфаркт, инсультка чейин жеткирет. Өнөкөт, бөйрөк оорулары менен ооругандарга көп жегенге болбойт. Мына биз этти мясорубкадан өткөрүп алдык. Эми мунун үстүнө майда кылып пиязды туурап, анан татмалдарды кошобуз. Ага чейин ардактуу көрүүчүлөр, биз бул жактагы макаронду бир аз бышырып алышыбыз керек. Кайнаган сууга 5-10 мүнөткө бышырабыз. Азыр болсо суубуз кайнай элек. Ошол себептен биз азыр досканын жуюбуздагы пиязды туураган өтөбүз. 2 дана пияз керектелет. Бул учурда биздин суубуз кайнап калды. Эми могул макаронду салабыз дагы 5-10 мүнөт аралыгында бир аз бышырып алабыз. Пиязды эттин үстүнө кошуп, жакшылап аралаштырабыз. Мурч кошобуз. Татымына жараша. Жана ошондой эле туз кошобуз сөзсүз түрдө. Кол менен эле жакшылап аралаштырабыз. Пияздын суусу чыгып, эттин бир аз суусу чыгып, жакшы маринатталыш керек.
кошулмалар менен кошо. Кааласаңыз пиязды сиз атайын өткөргүчтөн дагы өткөрүп туруп кошсоңуз болот. Биз бүгүн колдо эле турат, бир аз чоңураак кылып элек. Мына биздин фаршыбыз даяр. Азыр болсо макарондун бышышын күтөбүз. Сөзсүз түрдө бүгүнкү жасалып жаткан фарш салынган макаронго өзгөчө соус да даярдаш керек. Ал үчүн бизге ушул жерде турган жашыл жер жемиштер керектелет. Пияз, жана ошондой эле сабиз, анан картошка, өргүчтөн өткөрөбүз. Биз макаронду монтип бышырып алдык. Эми болсо мунун ичине фарш салып чыгабыз, ар биринин ичинечи. Соусун бир аз сковородкада майда кууруп, анан ошол жерге эле ошол фарш салынган макарондун үстүнө салып туруп бышырабыз. Анда сковородка кызып калды. Азыр майды куябыз керектүү өлчөмдө. Керектүү өлчөмдө май куйгандан кийин сөзсүз түрдө кезек-кезеги менен кууруй берсек болот. Картошка да керектелет. Муну дагы 4 бурчтуу майда кылып турайбыз, батыраак бышыш керек. Негизи даам берүүчү бул соуска помидор жана томат пастасы болуп эсептелет. Томат пастасын кошобуз. Биздин соусубуз даяр болуп калды. Буга кара мурч жана ошондой эле туз кошобуз дагы. Суу куюп коебуз.
Азыр бир аз кайнап чыккандан кийин биз фаршты да салабыз. 10 мүнөт кайнатсак, тамагыбыз даяр болот. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр фарш салынган макаронду соустун үстүнө салып, фаршын бышырып алышыбыз керек. Себеп дегенде, бул макарон бир аз бышкан, фаршы чийки. Ал ушундай эле ыкма менен сиз мантык асканда дагы бышырып алсаңыз болот негизинен. Же болбосо мультиваркада дагы. Мен ушул жөнөкөй түрүн көрсөтүп жаткан кербез. Саналуу мүнөттөрдөн кийин биздин тамагыбыз даяр болот. Ар кайсыл кесиптеги инсандар менен ашкана сырларын бөлүшкөн Наар көрсөтүүсү Илим жана Билим каналында. Бул көрсөтүүдөн сиз витаминдүү, организмге пайдалуу түрдүү азыктардын жасалуу жолун үйрөнсөңүз болот. Андыктан ар жуманын жума күнү 13:00 биз менен бирге болуңуз. Дал мына ушул Наар көрсөтүүсүнүн өнөктөшү бул Ош шаарындагы Хутордо кафеси. Эгерде сиз даамдуу тамактар менен азыктанууну кааласаңыз, мына ушул кафеге барсаңыздар болот. Түрдүү ашкананын азыктары сиздердин алдыңыздарда. Биздин көптөн күткөн тамагыбыз даяр болуп калды. Анда эмесе тарелкага салып, сиздердин алдыңыздарга сунабыз. Тамактын көрүнүшү дагы өзгөчө, анан жытын болсо сөз менен айтуу кыйын. Соусын куюп чыгабыз. Соустун курамында ардактуу көрүүчүлөр, эсиңиздерге салып кетсем, помидор, картошка, сабиз, жана ошондой эле болгар калемпири, пияз бар. Эми көк чөптөр менен кооздоп коебуз. Жерге селдерей жана ошондой эле көк пиязды. Селдерей жана көк пиязды пайдаландым. Бир четине моюнтуп. Селдерейдин жалбыракчасы менен дагы кооздоп койсок болот. Мына биздин бүгүнкү тамагыбыз даяр. Туура тамактанган адам ооруга аз чалдыгып, батса каятып айтып коюшат. Ошондуктан ар дайым туура витаминдүү тамактар менен азыктаныңыздар. Тамагыңыздар даамдуу болсун.